Талас шаарынан, Талас көчөсү, 7А даректен ушул өзүңүздөр көргөн эки кабаттуу там сатыкка коюлуп атат. Участок 7,5 сотокта. Туугандар, мен башында эле айтып түшүндүрүп берейин. Каалоочулар болсо, ушул тамды өзүнчө бөлүп сатабыз дейт, 3,5 сотыхы менен 50 000 дейт. Каалоочулар болсо, ушул бош участогун, 4 сотыхты 20 000 долларга сатабыз дейт. Мунун артында сарайлар дагы бар, видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Каалоочулар чогуу алсаңыздар да болот 70 000 долларга. Дарегин түшүндүрүп берейин, туугандар. Крупская көчө менен келип эле, илгерки Нур кинотеатр, Көкөйгө кетип бараткан жолдо, Ред Петролиум заправкадан күн чыгышты көздөй киргенде эле, сол жак бетте ушул үчүнчү тамды көрө аласыздар. Үйдүн ичин, сарайларын баарын көргөзүп берейин, туугандар. Бул жакта эми инфраструктура №5 мектепке жакын, автовокзалга жакын, чоң жолго жакын. Өзүнчө бөлө турган болсо, туугандар, мына ушул жерден бөлсө болот экен. Участоктун размери болжолу менен 14кө 29 болот экен да. А бул үйдү эгер өзүнчө бөлө турган болсо, бул жагы 13кө 29 болот экен. Бул жагында сарайлар да бар, сеновал менен. Бул жагында алма бактары, могу жеринде очоккана, склад участокко карап калат. Алма бактар, жаңгак, эки түп жаңгак бар экен. Жаңы салынган сарайы мынакей, сокмолору. Межперекрытие плита менен жабылган. Бул жагында гаражы бар экен. Гараждын ич жагын да бир көргөзүп берип коеюн. Бул жагы склады, гаражына сырттан кирет экен. Үйдүн ичине кирели, бисмилла. Киргенде эле бул жеринде прихожка, бул жагында санузел. Бул жагында эмнеси экен? Бул жагында мына туалет. Экинчи этажга бул жактан көтөрүлөт. Биринчи кабатта киргенде бул жеринде мынакей кухнясы, чай ичүүчү бөлмөсү. Бул жагында бир спальный бөлмө. Бул жагында биринчи этаждагы чоң залы. Бул жагында кладовка. Экинчи катка көтөрүлөлү. Отопление бар экен үйдүн ичинде. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө бул жеринде коридор. Коридордон оңго малый зал бар экен. Потологу натяжной потолок, короб болуп жасалган. Дубалдарында обой. Пол болсо линолеум. Бул жагында коридор, бир спальный бөлмө. Потолок натяжной, дубалдарында обой. Бул жагында дагы бир спальный бөлмө, мына, туугандар. Дубалдары обой, потолок короб болуп жасалган. Үй жакса келип көрүңүздөр, туугандар. Кааласаңыздар жалпы, кааласаңыздар үйдү өзүнчө, кааласаңыздар участогун өзүнчө соодалашып көрөсүздөр. Экранга номер калтырдык. Үй издеп жүргөн, участок издеп жүргөн досторуңуздарга видеону жөнөтүп коесуздар.